Оштогу эң бийик көп кабаттуу үй чөгүп кетүү коркунучунда турат. Ош районундагы Разаков көчөсүндөгү 16 кабаттуу үйдүн жер төлөсүнөн суу толуп, үйдүн чөгүп бара жатканы жашоочуларды тынчсыздандырууда. Бул тууралуу Турмуш басылмасынын аймактык кабарчысы маалымдады. Жашоочулардын айтымында алар бир канча жолу көп кабаттуу үйдү курган ишканага кайрылышкан, бирок эч кандай майнап чыкпай келет. Бул үй 2010 жылдагы Ош жана Жалал-Абад шаарларын калыбына келтирүү боюнча мамлекеттик дирекция тарабынан курулган. Азыр имараттын жер төлөсүнө суу толуп, жаракалар пайда болгон. Буга катар эле имаратка кирүүчү тепкичтер жерге чөгүп кеткен. Мындан 2 жыл мурун имараттын айланасындагы таман таштар чөгүп кеткенде имаратты курган компания кызматкерлери башынан оңдоп кеткен болчу. Эми кайра эле 2 жылга жетпей жер төлөгө суу толуп, айланадагы таман таш тепкичтер жерге чөгүп, жашоочуларды тынчсыздандырып жатат. Буга ким жооп берет, аны билбейбиз. Башында үй алганыбызга сүйүнүп жүрө бериптирбиз. Үйдүн сапаты начар, шыбактары көчүп түшүп жатат, деди жашоочулардын бири Анара Айталиева. Наргүл Канчыбекова 4 жылдан бери 16 кабатта жашайт. Ал үйдүн чатырынан жаан жаганда суу кирип жатканын айтты. Бизге жашап жаткан үйгө канча убакытка чейин кепилдик бергенин билбейбиз. Үй алганыбызга кубанып кирип алганбыз. Эми болсо жер төлөгө суу толуп, чатырынан суу тамчылап, айланасындагы таман таштар чөгүп, тынчсыздандырып жатат. Биз 16 кабатта жашайбыз. Өзүбүз жылына 2-3 ирет оңдоп түзөөдөн өткөрүп турабыз. Ошентсе да тамчы өткөнү токтободу. Анын себебинен балдарым тез-тез ооруп калат, деди Камчыбекова. Ош шаардык мэриясынын жеке турак жай куруу, жер пайдалануу жана турак жай маселелери боюнча департаментинин жетекчиси Таймурас Исакчанов 2010 жылдагы Ош жана Жалал-Абад шаарларын калыбына келтирүү мамлекеттик дирекциясы менен иштешкен иш башкаруучуларды таппай калып жаткандыгын билдирди. 2010 жылдагы мамлекеттик дирекциясы тарабынан Ош шаарында жалпысынан 1392 батир курулган. 2015 жылдын 15 июлундагы өкмөттүн 495 токтому менен Ош шаардык мэриясынын балансына 1186 батир өткөрүлүп берилген. Калган батирлер Ош шаарында иштеген күч органдарынын кызматкерлерине кызматтык үй катары берилген. Курулган имараттын сапатын мамлекеттик дирекция кабыл алган. 2010 жылдагы Ош жана Жалал-Абад шаарларын калыбына келтирүү мамлекеттик дирекциясы менен иштешкен иш башкаруучуларды таппай калып жатабыз, деди Ош шаардык мэриясынын жеке турак жай куруу, жер пайдалануу жана турак жай маселелери боюнча департаментинин жетекчиси Таймурас Исакчанов. 16 кабаттан турган үйдө жалпысынан 126 батир, 500'дөн ашуун тургун жашайт. Жашоочулар кайда кайрыларын билбей жаткан убагы. Ош шаарындагы 16 кабаттуу үй 2014 жылдын апрель айында пайдаланууга берилген. Үй 2010 жылы Ош жана Жалал-Абад шаарларын калыбына келтирүү дирекциясынын башчысы Жантөрө Сатыбалдиев турганда салынган. Булак Турмуш.